Өкмөттүн ыйгарым укуктуу өкүлдөрүнүн жана Өзбекстандын чек ара аймактарынын акимдеринин кеңешинин үчүнчү жыйыны өттү. Ага премьер-министрдин милдетин аткаруучу биринчи вице-премьер-министр Артем Новиков катышты. Өз сөзүндө премьер-министрдин милдетин аткаруучу эки өлкөнүн чектеш облустар жетекчилеринин кеңеши келип чыккан маселелерди жана соода экономикалык кызматташтыктын маанилүү жагдайларын ыкчам чечүү үчүн мыкты платформа болуп калгандыгын билдирди. Новиков белгилегендей, экономикалык өз ара аракеттешүүнү ыкчамдатуу боюнча конкреттүү иш жүзүндөгү чараларды кабыл алуу жана эки өлкө ортосундагы соода жүгүртүүнүн көлөмүн жогорулатуу үчүн жагымдуу шарттарды түзүү зарылдыгы келип жетти. Буга байланыштуу премьер-министрдин милдетин аткаруучу кош экономиканын артыкчылыктарын жана потенциалын максималдуу пайдалануу менен биргелешкен продукцияны үчүнчү мамлекеттерге экспорттоо үчүн өндүрүштүк кооперация долбоорлорун ишке ашыруу маселесин карап чыгууну сунуштады. Белгилегендей, өлкөлөр ортосунда инвестициялык кызматташтыктын пайдаланылбаган жактары мол. Чек арадагы региондордун экономикалык абалын өнүктүрүү үчүн биз жашылча жемиштерди, сүт жана эт азыктарын өндүрүү жана кайра иштетүү, ошондой эле курулуш материалдарын жана бал өндүрүү сыяктуу бир катар инвестициялык долбоорлорду ишке ашыра алмакпыз деп кошумчалады премьер-министрдин милдетин аткаруучу. Жыйынтыгында эки мамлекеттин чек ара аймактарынын акимдеринин кеңешинин үчүнчү жыйынынын протоколуна кол коюлду.